А бул жакта, саламатсыздар, бул жакта бирдемке токуп атасың, тигип атасың, эмне деп коет муну? Ой, кечир калам. Бул эмне кылып атасың? Өрмөк. А, машалла. О, Таар согушкан илгери тааршым кылып кийишкен. О. Бунун баары эми калып атат да, мунун мындай эмеси калып атат да, муну азыр аз эле адамдар кылат болуш керек, э? Өркүндөтүп атабыз. Ушуну калбай, илгери баягы жоктон муну тааршым кылып кийишкен. Кылмай кармап. Барчылык да, наоборот, өркүндөтүп атабыз. Кийимге тагыла турган таарды муну. Чекесин, мисалы, мен мындай кылып эме чыттама кылып алгам. Ушу чекесин өзүм сокком. Чекеси да ушундай. Ушу кийимдерге кошуп, азыр мода болуп атат. Терме деп коет. Өркүндөтсөк жакшы, аябай кыйын нерсе. А, машалла. А бул кызыкпайт азыр эчтеке. Азыр могу телефон, интернет деген баарын өлтүрбөдү. Эчтекеге жок болуп калдык да азырчы. Могу оюн го, э, жана тогуз коргоо. Бул ошонун эмеси да, жөн эле макет сыяктуу да, бул эми настоящий эмес да. Жок, настоящий эле. Настоящий эле. Уш менен эле. Мындай ойноп атканда көрөсүң, чоң эле болчу эмес белең да? Эми ал мындай деревянный, кичине башкачараак, бирок булар деле боло берет. Боло береби? А, машалла. Түрлөрү көп да. Жакшы. Убакыт аз да, убакыт болсо ойногонун көрүп, ушундай эметип. Ошондо бул көргөзмө болуп атат или муну сатып атасыңарбы жөнүн? Көргөзмөдө сатылып атат да? А, машалла. Мына колдон жасалган өнөрлөр. Мынакей. Монун баарын азыр эгерде мына ушундай билген адамдар ушуну балдарга, жаштарга өткөрүп берсе, бул кала берет да, ошо боюнчачы кете берет да. Мынакей, могу жана жасап аткан нерсе да ошол да. Могу тияктагы мынакей эжекелер жасап аткан, ошол уже могу жакта даяр болуп турат да, ушулчу мынакей. Кийимге колдонот, белдик болуп колдонот, ушундай эмелерге колдонот экен да, ушунун баарынчы мынакей. Ушуну мына колдон жасап атат да. Бул деген өтө мындай карап көрсө оор эле жумуш экен. Оор эле жумуш экен. Муну карап отурса, канча көп мына убакыт, канча убакыт көп кетет, э, ушуну жасаганга. Мондай нерсе. Ооба, канча убакыт керек, ден соолук керек, буга деле билинбей элечи отуруп. Буларга муну негизи кичине мындай жашыраактар жасаса жакшы экен да. Башка эчтекени ойлобой, 82де. Ушуну эле караш керек да, адашып кетпей. Ал жак өзүнчө эле эме экен, э?